А, жаныбар, билет го, билет бу. Кана? Таң сагат деп турган, таң сагат. Баягы мексиканецтердин аттарына окшоп десеңиз, а? Шляпа, бир шляпа кийип алыш керек азыр, кудай кааласа. Бу ооба, азыркы көк ат кетиптир сатылып, кудай кааласа. Кеттик аны. Бияктан биз, мен интернетке чыгарса, бияктан сатып жүрсүз аны. Аны сатып едим го. Мунуну алдым азыр уже. Алдыңыз. Жаңы эле экен ооба. Базардан эле алдыңыз сатып, Ошол э? жерден алдым там. Баасын айта бересизби, канчага алганыңызды? 120 болду, ооба. 120 болду дең. Ооба. Бу Сатам. пайдасына кайра беребиз, а? Эми тиричилик ушу. Тиричилик ушу. Да, жеңил. Бирок акамы мен баалайм. Сен башка алып сатарлардан салыштырмалуу ушунчага алдым деп эле каршы айтат да. Ушунчага алдым деп, мен ушул жерде базарда жүрсөм, баасын деле көрөм. Ошол эле бааны айтат. Акам көзү дагы курч. Жакшы атат аттычы мындай. Ажы жаныбар. Улак улакка чабып элек, эми чабып үйрөтөт да жаңасы. А, улактарга эм чабат дең. Курч, ооба. Курч. Муну бир аксакал мине эле Болду. турган экен. Кашы көзүн карагыла, кашы көзүн мындай. Кабак кашын карагыла. Какбаш жаныбар. Сорларын бир көрөлү, сорларын кана. Бер сорларын көрөлүчү, жаныбар. Таң сор экен да бу. Куйруктарын да көтөрүп турат, көрүп турасыңар, мынтип бекитпей. Көтүнө мынтип куйругун бекитпей, мынтип ачып турат, чачырат. Бул дегени үстүндөгү адам мынтип аткандан коркпой атат деген да бул. Бир айтың эми, 120га алдыңыз. 120 алдым, ука. Канча, 5000 үстүндө сүйлөй берсинби? Же андан ам алыспы? Жок. Үстүндө. Эми Алла насип кылган Ооба. алла көрөбүз, ооба. Чыкканы бияк, а? А, чыккан. Биттаси иши көңүл туура келгенде Ооба. сатылат. Көңүл тура Ошондой. бергенде чала беришет. Өткөндө кечээ көк ат дагы саттык. Кечээ көк аттан уже үйгө Өткөндө барганда саттым. Нерден ошол жерде забордо байланып турган жерден 110го алды эле, мен тарттым эле, аны сатыптыр, пайдасына бериптир. Мен чайымы чыгарып бердим, мен андан курсанмын. Телефонду айтып өлбөм келсин. 78 менен 0778 52 52 дагы 52 дагы 52 76. 76 акыры, э? Ачы да болот. Ооба, ачык болот. Болду. Спасовкада болот мына. Спасовкада болот. Бер нары, бир бастырып коюң бир. Ат жаныбар. Мына, туугандар. Пулду пул табат. Тынч болуң. Жакшы сатып алың, а? Аттан барака табың. Алган адам дагы ошол жактан алдым эле деп улактарда чабып жүрсүн, кудай кааласа. Мына улагы жогун жок эле деп айтат. Чабып үйрөтөт өзү деп. Улакка үйрөнгөндөй түрү бар бирок. Туугандар, мына баягы жанагы өспүрүм соода болуп атканчы. 135 000 берип атканда, мен өзүмчө чамаладым эле, ушу 140тын үстүндө, 150лерге, 150дөн коюп берсе керек деп. Ушул 144 000ге соода бүтүптүр. Мен мал базарга кирип кетип чыктым эле азыр. Бир жарым саат мурда соода бүтүптүр. Бу батыр абам өттүр. Жерге талдагы саяпкер менен тарткан батыр абам өттүр бул. 144 000 алыптыр. Азыр ошо биринчи адамдын номерин чыгарып койдум эле, кайра кайра ар ким чалып атат экен. Ошо атты алайлы деп. Телефон айтып бериң да, акам. 0776 менен 37 36 84. Жерге талга кетиптир бу, туугандар. Каалоочулар ушу 144түн үстүндө сүйлөй бересиңер. Пайданы жакшыраак коюп туруп сүйлөй бересиңер. Эми бу базардагы адамдар 5000дин үстүндө сүйлөйт да булар. Мен примерно айтайын эми көргөн билгениме. Ошондой, туугандар. Бою ушу бир алтымыш, бир алтымыш бар, а? Бир алтымыштан жогору эми, бир алтымыш деп коер эдим мен, минимальныйсын айтайын. Өзү пышты болуп калдыбы? Кунан экен, а, кунан чыкма деди эле. Кунан чыкма деди эле, тиштери кунан экен. Кара байыр экен өзү. Кочкор тумшугу ушундай, туугандар. Каалоочулар ушу номерге чалып жазып, Жалал Абад область, Созак району, Жерге Тал айылына барып көрө бересиңер. Бул канча болуп кетти? Канча болуп, себеби муну айтың эми, канча болду? Бул, тууган, эми айтсам уялып кетем өзүм. А, айтың. 57 болду. Меймандар алышты, оштук меймандар. 57 болду дең. Ооба. Бул үрөнгөбү? Жок, жасап барат тойго. А, тойго дең. Тойго мына. Жакшылыктарга, кудай кааласа. Мына көк ат эртең менен чыгардым эле, туугандар. 160 000 кеми бар болду эле мына. Базарды мына өзүңөр көрүп эле. 125ке сатылып тур бул. Ошол жерде эле, ошо мен тарткандан кийин эле видео чыкты эле, сатылып кетти. Анан аны бир адам алыптыр, алып бир адамдын үстүнө пайда кошуп, экинчи адам алыптыр буну. Азыр ошондо канчага акыркы баас канча болуп кетти ошондо? 130 болду. 130 болдубу? 129, 130 болуптур да. Ушу орус экен да, породасы орус экен бул. Бирок мүчөлөрү жайында экен. Ушу орустук эле болбосо, мүчөлөрү жайында экен. Мин, мин, мин. Кана, кудай кааласа, дагы клиенттер минип көрүп атат мына. Ат жакса, 130 000 деле карабайт мына. 130 000 үстүнө пайдасын берип ала берет. Ат жакса болду. Атты көрүп, үйдө байланып турганын көрүп, курсак тоёт. Шеп, атты реклама кылайлыбы? Тиме кое берелиби? А, бул жөн эле минип көрүп атат экен. Ошо болду, карап тартабыз. Азыр. Ке, балам, бери бастыргын, ке. Бери бастыр. Но ат ким, Малик балбандыкыбы? Аныкы эмеспи? А, баягы минип көрүп аткан экен анда. Баягы минип көрүп аткан экен ушул жакта кызыгып. Жашы канча экен мунун? Төрт асы. Эмнеси бар, эмнеси жок? Бар жогу барбы? Ишиси? Иши дагы бар, а? Универсал, короче. Тыйынычы? 200 кеми дагы бар. Канчага сурады базар? 145ке берилбей калды. Бизге жакындашып эле ким сатат, сенби, атаңбы? Акам. Бастырчы нары. Сорлар жайында экен бирок. Сорлар жайында экен. Эми көкүрөктөр деле жайында. Атка барганын бир көрүш керек экен жаныбар. Каллалары дагы жайында экен, кокпош экен ама. Нары бастырып тур, балам, нары бастырып тур, а? Телефонун сен өзүңкүн айтасыңбы, акаңкынбы? Өзүңкүн айтып кой, өлүп кетсин. 223 менен. 225 менен. 23. 25. 18 23. 18 23. Каерде? Эшик каякта? Ачы. Ачыда. Бир нары ордуна бир буруп койгон жаныбарды. 145ке берилбей калды, туугандар. Ушуну баягы ушу палбандар минип көрүп атты эле. Каш кабагынан ушу топко бара тургандай да сынынан. Ушундай. Дагы көрөр элси. Каналбы? Жалал-Абад деген канал экен. Мына, кудай кааласа, Өзбекстан ачылып, жерге дагы аттар байланып баштады мына. Былтыр жерлер көп байланат эле. Ушулардын арасынан көбү ушу Өзбекстанга байланган мына, кудай кааласа. Эт болот эми булардын баары. Алейкум салам. Мына ушундай чекеден булардын баасын баардыгын биле албадым. Эми мунун арасында бирөөрдүкү дагы болушу мүмкүн. Бирок көбү Өзбекстанга ушулардын арасынан. Бирөө алса, мына, например, 75-80лерге алса ушуну. Шарт үстүнө 1,5 миң сом, 1000 сом кошуп ала берет. Алган пулуна. Ошо 2000 сомго чейин кошот да. Жанагы улагы бар, бирдекеси бардын кереги жок буларга. Ат болсо, мүчөсү болсо, эти болсо болду. Ошондой, туугандар. Мынаны 80 миңге алып тур мына чекедегини. Бул отдельный экен бул. Ушу жашын билбей калдым. Жаңасы же пышты да. 80 000 болуп тур. 47 000 болду мына. Жүдө жоош дейт. Ушундай кое берип коюп, кайра барып кармап алып, кайра минип, кайра кое берип коюп жүрө берет. Кунан. Чыкма. Пыштыян болоюн деп калды, а? Кунан эми. 47 000ге кетти мына. Миңги кылып койгон. Ушу бала чака койду, малды багып жүрө берет. Нары чапкылап, бери чапкылап. Козу кошкорлорду айдай турган экен дейт. Абам айтат. 47 000ге пулданды, туугандар. Ушу. Биякта бар эке болду. Канчага бүттү? Аба, канчага алдыңыз муну? 47би? А, 45 экен. 45 000. Кунан байтал. 45 000ге чыгып кетти. Ана ушу бээлерди да тартып коеюнчу. Мүчөлөрү жакшы экен го, көкүрөктөрү. Жакшы кулундар бере турган го. Так. 65. 65 кеми бар. 60ка сурап атат. 60ка сурап атат. Жакын айтат да, ушунда базарчылар ушундай болот. 62ге берем. 62ге болсо берет. Мына чоң да? Мына торуну. Чоң бени, карагер бени. Карагер бени. Аркасынан сорларын тартайын. Сорларын тартайынчы. Болду, болду, болду. Гераттын энеси. Гераттын энеси дең. Гераттын энеси. Наркычы, наркы. Ал бөлөкпү? Телефонду айтың, өлүп келсин. Телефонду айтың. Телефондун кереги жок дейт, майли. Базардан 109 дейт, мына үркүп кетти жаныбар. Нарактан үркүп, бери жака, бери жактан үркүп, наракка болду. Жөлөп кетейин деди. Ой, сонун согум экен да мына, былкылдаган. Буну канча калды семизин? Билбей калдыңыз, а? Чырайлуу согум экен. Майли, күнүгүнө тартып берем мен. Не обязательно чырайлуу болуш. Шей, могу канчага бүттү могу соодасы? 57ге. Канчаны тууган бейге? А, байтал экен. 57 болуп тур мына. Күчтүү байтал экен да бул. Булар канчадан болуп кетти ошондо? Мына экөөнү ошо 50ден деп атабыз экен. Мына экөөнү 50ден деп атасыңар, э? Кулундусучу? Кулунду 75 эле. 75. Базар өтө түшүп кетти, сураганга адам жок тең. 40 миңге сурап атат кайда. Мына экөөнү 40 миңге сурап атат. Ага туура келбейт. Ушундай, туугандар. 40 миңге сурап атат, туура келбейт ага. Аркан 75 кеми бар болуп атат кулундубуз. Биякта кандай болуп экен? Кайсы канча болуп кетти экен? Шунун соодасы азыр бүттү, шунун соодасы. Кетти, Ленинскийге кетти. Байтал беле бул? Күчтүү байтал. 55 миңге бүттү. 55 миңге. Эшке канча? Канча? 4 миңби? 4 миңге берем. 4 миңге берет деген, ургач экен. 4 миңге болсо берем дейт. Ушу палбан. Ушинтип башталат. Жаштыкта эшек сатып башталат. Кийин чоңойгондо чоң соодагер болчу мен, а, палбан? Кимсин, паланчанын баласы болуп улактарда жүрөт да кийин.